Deo Matiz 2 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 куб, бензин, коробка механика, электропакет, алды аркасынан жакшы абалда, 4 дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда, тез арада сатылат, баасы 230 000 сом, алмашуу жолдору жок, нак акчага сатылат. Уна Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерлери 0700 130080, 0773 130080 жана 0755 130080.